Азыркы учурда көпчүлүк адамдар табигый сулуулук жок деп эсептешет. Бирок арабызда төгөрөгү төп келишкен сулуу кыздар көп. Шаарыбыздын тургундары кимди сулуулук эталону катары эсептешет экендигин алдыда көрөбүз. Мен мурункулардан эме Таттыбүбү Турсунбаева, азыркылардан менимче Роза Аманова. Табигый сулуу деп өзү адамдын өзүндө болот да табигый сулуусу. Бибисара Бейшеналиева деп ойлойм го дейм, атактуулардан ошол. Табигый сулуу биз билгендей Таттыбүбү Турсунбаева деп ойлойбуз баарыбыз эле. Андан башканы ойлобойм, билбейм. Эми мындай карасак, ар бир адам өзү үчүн сулуу деп эсептейм эми. Менимче, баардыгы эле сулуу деп ойлойм, аял заты, тем более кыргыз элибиздин кыздары сулуу да. Дүйнө жүзүндө эң сулуу кыздар бул биздин кыздар болот да, кыргыздын кыздары болот. Биз Таттыбүбү эжебизди эсептейм. Андан кийинки азыркы сулуулардан айтсам, Гүлнур Сатылганованы дагы эсептейм. Ушул табигый сулуулардан. Рахмат сизге, эже. Бирок негизи эле кыргыздын айымдары негизинен баардыгы эле сулуу. What you gonna change it to?